Ассаламу алейкум, кыргыз элим, кандайсыңар, бир туугандар, жакшысыңарбы? Бүгүн 07 2020, 7-май. Мына, кыргыздар, жанагы Оренбург областында калып кеткен кыргыздар, кыскасы, же ары эмес, же бери эмес боло албай, орто жолдо калып кеттик. Же аяка өтө албай атабыз, же бияка кете албай атабыз, же тамак аштан жок, ээн тала суу жок деген эчтеке жок. Баардыгынын курсактары ач, жегенге эчтеке жок, нан жок же башка нерсе жок. Эй, туугандар, эй, бийликтегилер, карап койбойсуңарбы? Биякта бир 80дей адам бар, 80дей адам, 80 адам бар. Эй, бийликтегилер, биякта жата бербей карап койгулачы, эй. Мына, туугандар, кара эле болду, кыргыз эли, бир карап жардам болуп койбойсуңарбы, эй. Жатыштарын карагыла, ээн тала, же аяк эмес, же бери эмес, кете албай атабы. Жанагы хостелде жаткандар да бар, аякта жанагы аэропортто күткөндөр бар. Канча бир хостелде 1,5 ай, 2 айдай жаткан адамдар бар. Сабыры бияка келгендер, жанагы аэропортто бар, 5-6 күн, 7-8 күн жаткандар дагы бар. Бүт баары чогулушуп келгендер. Келип, биякта баягы Оренбург шаарына келиштилер. Келгенде ошол жерден посттон тосуп, же ары эмес, же бери эмес кете албай калгандар. Суу да жок, нан да жок, эчтеке жок. Талаада калдылар, эй, кыргыз эли, талаада эле калып кар болдулар го. Мына, карагыласаңдар, мына биякта эжелер ыйлап атат, алып кеткиле деп. Мына, эжелер ыйлап атат, эй, ыйлап.